Эң чоң буйртма Туркияга 180 боз үй заказ болду. Ысык Көл боз үйчүлөрдүн мекени деген макамды мындан 2 жыл мурун алдык. Биринчи көчмөндөрдөн кийин болуп көрбөгөндөй буйртмалар келип атты. Кыргыздын кол өнөрчүлүгүнүн, көптөгөн айымдардын багын ушул көчмөндөр оюну ачты деп айтсак да болот. Биздин кол өнөрчүбүз шырдак жасоо, ушул мына боз үй жасаган, боз үйдөн калган кийиздерден колубуздан келген жакшынакай тапочкаларды жасап, паннолорду жасап. Боз үйдү даңазалаш үчүн кыргыздын сөзсүз каада салты да керек экен, маданияты да керек экен. И үчүнчүдөн, туризмди өнүктүрөт экенбиз. Төртүнчүдөн, үйдө жумушсуз жаткан аялдар ырдашат экен. Кыргыз калкым, кыргыз калкым, кийимиңден кагылайын, кыргыз калкым.